Жол эреже бузгандар канча айыппул төлөйт? 8 марттан тарта айдоочунун документи жанында болбой калса 15 000 сом айып салынат. Жол чырактын кызыл түсүнөн өтсө же тротуар менен жүрсө мурда 3 000 сом, эми ал 5 000 сом төлөйт. Белгиленген нормада ылдамдыктан 40-60 чакырым сааттан ашса мурда 5,5 000 сом төлөсө эми ал 7,5 000 сом болот. Белгиленген нормада ылдамдыктан 60 чакырым сааттан ашса мурда 7,5 000 болчу, эми бул сумма 15 000 сомго жогорулады. Каршы тилкеге чыгып айдаса мурда 5,5 000 болчу, эми 15 000 сом болот. Унаа бейбаштыгы мурда 7,5 000 төлөнчү, азыр 15 000 сом. Эреже кайтала бузулса, 6 айга айдоочулук күбөлүгүнөн ажыратылат. Айдоочу унааны кырсык болгон жерге таштап кетсе, бирок анын аракетинде кылмыш курамы байкалбаса, айдоочулук күбөлүгүнөн 6 айга ажырайт. Мурда айыппул 10 000 сом болчу. Бир жыл ичинде 3 же андан көп жол эрежесин бузса, кайрадан экзамен тапшырат. Мурда айдоочу 10 000 сомго чейин төлөгөн айыппул менен жүрө берчү, эми 3 000 сомдон ашса, унаа айып короого токтотулат. Жасалма номер менен унаа айдагандар үчүн айыппул 20 000 сом, кайталап мыйзам бузса, бир жылга айдоочулук күбөлүгүнөн ажыратылат.